Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана кыркы пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Сиз рухтар өз ара сүйлөшөөрү тууралуу билесизби? Анда эмесе, төмөндөгү бул хадистерге көңүлүңөрдү бурамын. Абдурахман ибни Кааб атасы Кааб радиллаху анхудан айтат. Азирети Каабга өлүм келгенде Умму Бишир деген аял келди да, «Эй Абу Абдурахман, сен баланчаны көрсөң менден ага салам айт» деди. Чындыгында бул аялдын баласы өлүп, аны сагынгандыктан балама салам айт деп, ал тааныган инсандардан ким дүйнөдөн кайтыш болуп жатса, баласына салам жолдоочу. Ошондо Абу Абдурахман, «О Умму Бишир, биз ал жерде башка нерсе менен алек болобуз, кантип саламаңды жеткиземин» деди. Ошондо жанагы аял, «О Абу Абдурахман, сен пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламдын момундардын руху бейиштин дарактарындагы жашыл чымчыктарда болот деген сөзүн уккан эмессиңби» деди. «Албетте укканмын» деди Абу Абдурахман. «Уксаң ошондой» деди Ибни Мажа Байхаки ривояты. Башка бир хадисте Абдурахман ибни Кааб радиллаху анху атасы Кааб радиллаху анхудан ривоят кылат. Пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Момундун руху бейиштеги дарактарда конуп турган куш болот жана анда кайра тирилүү күнүнө чейин учуп жүрөт» деди Имам Малик Насаи Байхаки ривояты. Мухаммед ибни Мункадир радиллаху анху айтат: «Мен Жабир ибни Абдулла радиллаху анхуга кирдим. Ал өлүм төшөгүндө жаткан экен. Жана мен пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламга салам айт» дедим. Ибни Мажа ривояты. Башка бир узун хадисте кыскартып айтканыбызда, пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ошентип периштелер момундун рухун момундардын рухтарына алып келип кошот. Ошондо жанагы момундардын рухтары ушунчалык каттуу сүйүнөт, силердин жакын адамыңар алыс сапарга кетип, көптөн кийин кайтып келгенде кандай сүйүнсө, мына ошондон да каттуураак сүйүнөт. Жана андан сурап башташат: «Баланча эмне кылып жатат? Түкүнчө эмне кылып жатат?» Ошондо рухтардын кээ бирлери: «Аны ким койгула? Ал дагы деле дүйнөнүн камында» дешет. Ошондо жаңы кошулган рух: «Ал өлгөн эле, силерге келген жокпу?» деп суроо салат. Ошондо анын энеси болгон түбү жок чуңкур тозокко алып кетишкен деп айтылат. Имам Ахмад жана Насаи ривояты. Ошондуктан өтүп кеткен бир туугандарга жакшы дубаларды кылып, аларга салам айттырып жиберүүнү унутпайлы. Өткөндөгү кулактан чыккан ириң дааратты бузабы деген суроого биринчилерден болуп ооба деп жооп бергендер: Адилет Абылов, Сыктыбек Канатбек уулу, Жони Кадыркулов, Марат Жапаров, Айида Жуманазарова. Кийинки суроо: орозо кармап жаткан адам түштө уктап, түшүркөп коюп, гусул важип болуп калса, орозосу бузулабы? Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.